Информатика 8 класс 2 бөлім компьютер жана программалык камсыздоо. Тема маалыматтар базасы. Азыркы сабакта маалыматтар базасы деген эмне, маалыматтар базасында маалыматтарды уюштуруунун ыкмалары, маалыматтар базасын башкаруу системасы деген эмне, маалыматтар базасынын элементтери жөнүндө сөз кылабыз. Маалымат тутуму бул маалыматты сактоо, иштетүү жана суроо талап боюнча чыгаруу үчүн колдонулуучу шаймандардын, методдордун жана персоналдын өз ара байланышкан жыйындысы. Маалыматтар базасы бул эсептөө системасында эффективдүү издөө жана иштетүү максатында логикалык системалаштырылган маалыматтар топтому. Тарыхка көңүл буралы. Илгери маалыматтар кандай сакталчу эле? Чополордо, тоо таштын беттеринде, кийинчерээк кагазга сактоо иши башталган. Кагазга сактаганда деле кагаздар абдан көп орунду ээлешкен. Кээде бүтүндөй бир үйлөрдү ээлеп алган болгон. 1800-жылдардан баштап бул маалыматтарды перфокарталарда сактаган. Перфокарта бул маалыматтарды автоматтык түрдө иштеп чыгуу тутумдарында колдонууга арналган маалымат ташуучу. Аны кийин дискетага өткөзүп башташкан. Карап көрүңүздөр, 1 гигабайт маалымат канча салмакка ээ болгон. 1960-жылдар маалыматтар базасы менен иштөө үчүн программалык каражаттарды түзүүнүн алгачкы аракеттери көрүлгөн. Маалыматтар базасы деген термин пайда болгон. 1970-жылдар берилиштердин реляциялык модели түзүлүп баштаган. Маалыматтар базасы предметтик аймактык маалыматтык модели. Таблицалык, тексттик, графикалык жана мультимедиалык маалыматтар базаларында сакталган маалыматтарды структурага салуу керек болгон. Маалыматтар базасында маалыматтарды уюштуруунун жолдору: иерархиялык, тармактык, реляциялык. Иерархиялык маалыматтар базасында маалымат деңгээли боюнча иреттелген. Объектилердин ортосунда байланыш бар. Объектилер бала түп катасынан табылат мамилесинде болушат. Иерархиялык түзүм маалыматтардын ортосундагы теңсиздикти билдирет. Айрымдары башкаларга катуу баш ийишет. Маалыматтардын иерархиялык модели бул ар кандай деңгээлдеги объекттерден турган дарак түзүм түрүндөгү маалымат модели. Иерархиялык маалыматтар базасында объектилерди деңгээлдери боюнча иреттөө бар. Объектилердин ортосунда байланыштар бар. Ар бир объект төмөнкү деңгээлдеги объекттер менен байланыштырылышы мүмкүн. Мисалды карап көрүңүз. 1-чи деңгээл биз өзү турсак, 2-чи деңгээлде ата-энелерибиз, 3-чү деңгээлде чоң ата, чоң апа, тайне тайталарыбыз турат. Тармактык маалымат базасы. Маалыматтар базасын уюштурууга тармактык мамиле иерархиялык маалыматтын кеңейтилиши болуп саналат. Тармактык маалымат базасында объектилердин ортосунда мамилелерде эч кандай чектөөлөр жок. Тармактык маалыматтар базасына мисал: интернеттин глобалдык компьютер тармагын дүйнөлүк желедеги маалыматты уюштуруу. Тармактык маалыматтар базасына мисал: бир объект бир нече объект менен байланыша алат. Реляциялык маалыматтар базасы эң кеңири жайылган. Бул реляциялык моделге маалыматтарды таблица түрүндө берүүгө негизделген. Relation мамиле, көз карандылык, байланыш дегенди түшүндүрөт. Реляциялык маалыматтар модели бул эки өлчөмдүү таблица түрүндө берилген маалыматтардын жыйындысы. Карап көрүңүздөр, бул жерде талааларга маалыматтар киргизилет. Таблица талаалардын жана маалыматтардын түрлөрүн сүрөттөө. Талааны сүрөттөөдө колдонулган мүнөздөмөлөр. Таблицанын бардык талаалары ар башка болушу керек. Маалыматтардын түрлөрү. Ага мисалдар. Маалыматтар базасындагы ачкыч түшүнүгү. Ачкыч бул мааниси жазууларда кайталанбаган, башкача айтканда уникалдуу болгон талаа же талаалардын жыйындысы. Маалымат базасын башкаруу системасы бул маалымат базаларын түзүү, сактоо жана иштетүү үчүн иштелип чыккан программа. Маалыматтар базасын башкаруу системасы төмөнкүдэй мүмкүнчүлүктөрдү берет. Маалымат базасынын түзүмүн түзүү, маалымат базасын маалымат менен толтуруу, маалымат базасынын түзүмүн жана мазмунун редакциялоо, маалыматтарды иреттөө, маалымат базасынан маалымат издөө, маалымат базасын коргонуу, орнотуу, маалыматты монитордун экранына, файлга жана кагазга чыгаруу.
кирүү ыкмасы менен эки түргө бөлүнөт. Иш тактасы мисалы булар белгилүү бир компьютерде иштеген бир колдонуучуга кызмат көрсөтөт. Ал эми сервердик болгондо кардar сервер архитектурасынын негизинде маалыматтарды борборлоштурулган сактоо жана иштөө принциби. Мисалы булар иш тактасынын маалымат базалары Microsoft Office Access, OpenOffice Org Base. Алардын ичинен Access'ке токтоло кетели. Терезеси биринчи аталыштар сапчасы, экинчи менюлар сапчасы, үчүнчү инструменттер панели, төртүнчү иш талаасы. Маалыматтар базасынын негизги объектилери таблицалар маалыматтарды сактоого кызмат кылат. Формалар таблицага маалыматтарды киргизүүдө, көчүрүүдө жана түзөтүүдө колдонуучунун ыңгайлуу иштеши үчүн. Сурамдар колдонуучу маалыматтар базасын башкаруучу системага кайрылган командалар жана алардын параметрлери. Отчеттор таблицалардын жана сурамдардын негизинде түзүлгөн документтер. Таблицаларды толтуруунун жолдору маалыматтарды түздөн түз таблицага киргизүү же маалымат киргизүү үчүн форма түзүп алуу. Иреттөө бул маалыматтарды өсүү же кемүү тартибинде иреттөө. Сведения об участниксе таблицасындагы маалыматтарды жогорулоо тартиби боюнча фамилия талаасы боюнча иреттеңиз. Сурамдар логикалык айтылыш кандай белгилерди кандай символдорду колдонууга мүмкүн. Ушуну менен сабагыбыз бүттү. Кайрадан жолугушканча саламатта болгула.